Ассаламу алейкум, достор, амансыңарбы? Бүгүн 1-ноябрь. Жүк жүктөгөнгө келдим. Мындай болгон трансформаторлор бар экен, мындай жүктөп атышат, мындай кылыш. А мага кайсы жүк десем, мына жүктү жүктөп коет атпайбы, ташматтарчы. Ушул элеби десем, ушул эле, анан кичине труба бар дейт. Анан кайсы труба, көрсөткүлөчү десем, азыр мына труба экен, мына труба, мына труба экен. Ушу болгону. Азыр ушуну жүктөйбүз дейт. Көтөрүп келип эле жүктөп койгула анда деп атам, билбейм, ушул эле деди. Өзү 300 паунд деди, 300 паундтун 200 килограмм болот да. Ушунча узун чоң трейлерге. Кечээ күнү өтө оор жүк жүктөп, трейлерим аман элеби, соо элеби, иши кылып. Кечээ күнү мына дөңгөлөктөр крышасына тийип калыптыр, көрдүңөрбү? Мындай болуп. Мынакей, крышасына тийип калыптыр. Өтө оор жүк экен. Түшүрүп таштадым. Түшүрүп таштадым. Кайра анан видеого тартканы болбой калды. Жаман настроение өлүп. Видеосун кошуп коем, эмне жүктөгөндөрдү көрсөтөм го. Жүктөп башташты. Эмне жүктөгөндө азыр кечээ эмне жүк жүктөдүм эле. Ошону силерге азыр видеого кошуп коем. Ошону көрсөңүздөр болот. Ассаламу алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Мен турган жерим Жоржия деген штаты. Бүгүн 31-октябрь, 23-жыл. Кечээ күнү Жоржияга эмнеден келгенбиз? Огайо штатынан келгенбиз. Көпчүлүк комментарияларда машинанын мотор жагын көргөзүп кой деп суранып атышат да. Бир сыйра мындай көргөзүп коеюн. Үстү жагынан бул 6.7 турбо дизель, төртөө тең тытынат, төртөө тең тырмышат, 4 ВД орусчасы. Мынакей, ушундай болгон автоунаа Dodge Ram, 23-жылкы. Муну 0 пробеги менен салондон алып чыктык. Трейлердин узундугу 12 метр, грузоподъемности болсо 4,5 тоннадан 7-8 тоннага чейин көтөрөт. Өз документ боюнча 4,5 тонна. Мынакей, бул машинаны бир сыйра сиздерге көргөзүп коеюн. Муну баштагы видеолордон да көрдүңөр болуш керек. Мен азыр видеону коем. Кечээ күнү Огайодан Жоржияга эмне жүк алып келгенимин көрөсүңөр. Жүктөп баштаган атат. Мындай болгон алюминиевый шаты деп койчу эле бизде. Лестницаларды. Ушундайларды жүктөйт экен. Ичкериде дагы ушундайлар толтура экен. Азыр буяка жүктөйбүз буюрса. Буруп келип койдум. Алып чыгып эле атат, алып чыгып эле атат. 7-8 палет деди эле. Оңой эмес болуп кетти го, бирок майда-майда экен да, жакшы. Кандай кылып байлайм? Мындайынан байлап, дагы мындайынан байлап койсом, ортосундагылар чачылып кетпейби? Стрейч менен эле ороп коюптур. 1500 майлга кетишибиз керек. 1500 майл деген 2500 километр. Мындай экен да. Муну го муну менен кичине катырыптыр. Мындай кылыпчы. Ичинде болсо мында болттар бар экен. Узун узун. Алар да мындай трубалар. Ичинде да ушундайлар бар экен. Буларга эптеп эле ороп берип туруп жүктөп койсо, бул да кыска-кыска профилдер экен. Анан калганын өзүң жолдош түшүп калышы мүмкүн, чачылып кетиши мүмкүн да. Ушураак жакшыраак байлап алсак. Мыналары кызык болду, мыналарычы. Кандай эле байлаш керек муну? Карама. Жүктөп эле атат, жүктөп эле атат. Түгөнбөй эле койду го. Майда ичинде аябай оор экен мына палеттерчи. Муну дагы таразага тартпасак болбойт. Трейлер ийилип калды го. Плюс 10 000 паунд деген да, 10 000 паунд деген 4,5 тонна деп берген да. Бул жерде 6-7 тонна чыгат окшойт, 4,5. Булар дагы азайтып айтып коюшка уста болуп калган да. Майда ичинде азыр жүктөйлүчү. Трейлердин ортосу бир аз ийилип калды. 10 000 паундка ийилбеш керек эле да. Бул аябай оор. Муну сөзсүз таразага тартып көрөбүз. Жолдон тараза жолукса. Окей, азыр аркасынан мына жерге 4 палеттик место калды. Бул жерде 5 палет бар. Бирөөсүн анан үстүнө коюп коет. After three Жүктөп берип коюп кетип калышты тириктер. Өзүм байлашым керек, байлап баштадым. Оңор эмес. Ысырап кетет дем. Монда бир 90 барак кагаз бердим. Мунун баардыгын, ар бирин сүрөткө тартып, скандан өткөрүп жөнөтүш керек. Аябай оор экен. Трейлер ийилип, баллондор былчыйып калды. Барып таразага түшүп, өтө эле оор болсо, айдабай, эртең алып келип түшүрүп берип салам. Акча кошуп бербесе, акча кошуп берсе, акырын айдап кетебиз. Или анын иштеген баллонду карагыла. Долбон тирикте жаман оор экен, чукул темир экен да. Мындай кылып бир сыйра алып жүктөдүк. Мына, коробкада ичинде баягы нелер бар экен да, болттор узун узунчу. After three-quarters of a mile, turn left. Тойгозду тирик. Кечки саат 6дан 15 мүнөт өттү. Саат 2ге дегенде мен 2:30га келдим кечигип. Чалып айтып койдум, 2:30га барам деп. Отур, келе бер дешти. Келгенден кийин бир саат күтүп тур дейт. Бир саат эмес, 2 саат күтүп жүрдүм, күтүп турдум. Андан кийин эми жүктөп берди. Мындай кылып аркасын могун чейин менен тартып койдум, эки кабат кылып. Мындай кылыпчы. Мына, жоон страп менен тартайын десем, мына жерге чейин келип токтоп калды. Бул кичинекей страптан калбай калды. Майда кылып тартыпчы, мындай кылып. Ошондой, достор, эми кечки саат 6дан 15 өттү. Канча айдайбыз, кудай билет, эми көрөбүз. Азыр биринчи барып таразага түшөлү. Оор болсо, айдабай коебуз. Сүйлөшүп, акчасын көбөйтүп берсе, анан айдайбыз. Мына, жүктү жүктөп атат. Болгону ушул жүктөдү. Азыр ушуну жүктөсөк, мына, коробканы машинанын аркасына эле, могу жака эле таштап коебуз, пикапка элечи. Мынаны анал жерге коюп, байлап коет окшойт. Көрөбүз. Чачты карап койгула, өрүп таштап алып туруп, Акмөөрдүкүндөй кылып. Караштарга чачы жаман эмне экен да, баягы кара эшикке жан кайгы, касапчыга май кайгы дегендей, буларга чач жаман зар экен да, чачка зар экен. Мынакей, жүктөшүп атышат. Азыр жүктөп байлайын. Андан кийин эмне кылам, көргөзөм. Коробкасын ичкериге жүктөп койдум, анан жерге кете берет. Мынаны болсо ушу туруш эле үч жеринен тартып койдум, мындай кылып элечи. Бирөөсүн айлантып ороп койдум. Болду, эми кете берет эми. Айттым буларга, өтө оор жүк жүктөп койдуңар, мен мындай оор жүк албайт элем десем, күлөт. Мындай трансформаторлор экен. Ичкериге кирип кагазды алайлы, кеттик эми. Дагы кошумча жүкпү, машинабы, карагыла деп койдум. Болсо болду, болбосо ушагына шүгүр кылып кете беребиз. Мындай болгон жер экен. Мындайлар жүктөп атат мына. Тууганды карагыла. Меникиндейдин чоңу деп кой. Мынакей, буюрса, кагазды алдым. Жөнөдүм. Бул жерге коюп коеюн. Кагазды алдык. Жөнөдүм, буюрса. Жанында суу бар экен. Төрттө турбан жүктөп алып жөнөдүм. Азыр мен силерге мына жактарын көрсөтүп коеюн. Нелер бар, нелер жок. Жанында суу бар экен. Мындай темир тезек саткан жер экен да, саткан болуп кетти. Ушундай производство экен да, чыгарган, жасаган, чогулткан, бир жака жөнөткөн ушундай жер экен. Жакшы. Окшой майда чүйдөлөр бар экен. Кече ушу окшогондорду, мындайларды алып кетип. Аша оор экен да буларчы. Иттин өлүгүндөй оор экен. Өтө көп чыгып кетти, мен айтпай эле коеюн. Ама паунд менен айтканда, азыр менде укса, Америкада иштегендер озачылап болуш керек. 24 300 паунд чыгып кетти ошол жүк. 24 300 паунд. Кагаз дагы бар. Ал жерде турат. Мындай чоң темир тезектер экен да, кыскасы. Турбанын кайсы размери, кайсы көлөмү, өлчөмүндө болсо, темир турбалар экен. Азыркы мен алган жүгүмдү Дакотага кетебиз. Саус Дакотага. Северный Дакотага кетебиз. Ал жакта суук, кыш. Ал жакта күн суук. Барайлычы. Мен азыр турган жерим Жоржия. Бүгүн 31 ноябрь бүгүн. Күнгө үчүнчү күн. Ушундай, достор. Мындай заводдун ичинде дагы стоп белгилери бар. Ушул жерде токтоп, анан жылышым керек. Кичинекейлердин иштеринде ушуларды кыркып алат экен да. Могул жактарда өтө чоң профилдер бар экен. Кашаанын сыртында болсо, ушул жакта иштегендердин, мынакей, мында чоң трубалар жатат. Кашаанын сыртында булардын, иштегендердин машиналары турат экен. Эмнелери баш жетпейт, кандай темир тезектер экенин баш жетпейт. Трейлер келе жатат. 5 майлда айда деп турат. Speed limit 5 майлда жүрүшүң керек акырын. Мен болсо 4тө кетип атам. Кыргызчылык кылып 6-7 айдап койбой, наоборот, азыраак айдап коеюн. Офиске мына болсо офиси. Ушундай, достор, жолго чыгып жөнөдүм, буюрса. Жүктү алып алдым. Өтө оор жүк экен деп айттым. Too much heavy десем күлөт. Жолго чыгып кетип баратам. Эми чоң жолго чыкканга чейин ушундай майда чүйдө жолдор менен чыгасың да. Айыл аралап, шаар аралап деген. Азыр мен Жоржияда, штат Жоржия, Атланта деген шаарга жакындап келатам. Атлантага жакын. Жанагы турбаны эле жүктөп алып кетип атам, башка машина же жүк чыга элек азырынча. Жолдон карайбыз дешти. Акырын айдай берейин. Шашылыш жок, эми акырын айдап турайын. Жанагы жүк менен кетип калсам дагы болот. Эми ашыкча болбостур, если болуп калса машина же башка жүк. Бул жактагы погода бир аз жакшы. Эртең менен түндө суук болуп калыптыр. Анан азыр болсо мында футболкачан же спортивкачан жүрсөң болот. Түндө болсо кыйла эле суук болуп калды, куртка кийиш керек экен. Ушундай. Мында самолет аэропорту жакын окшойт. Мынакей, мындай шаландалар. After three-quarters of a mile, go straight ahead. Шаландалар иштеп атат. Баягында бир видеомдо көрсөттүм эле, мына бул болсо одиночка экен. Мына аркасына мындай карасын менен үч оске мындай жүктөп алып. Head north toward Summerwind Drive, then sharp left onto US 19 South. Мынакей, Атланта самолет учуп кетип атат. 238-exit менен Атлантаны шаарды аралабастан объезд кылып өтүп кетебиз. Атлантага кирбей. Атланта ичи пробка да. Ушундай да, достор. 1400 майл бүгүн эртең айдасак, пятницаны эртең менен беребиз. Жолдон машина жүк болуп калса алып алабыз, болсо жок. Жашыл болуп дагы деле саргай эле экен. Атлантадачы. Көп чөптөр дагы деле жап-жашыл, көкмөк болуп. Мынакей, жанагы объездной жолго чыгып алдык. Мусор терип жүрүшөт жолдун чекесиндеги мусорларды. Мында пикап менен Dodge Ram 1500-дик Ram менен терип жүрүшөт го. Самолет. Погодасы чыган сонун экен Жоржияныкы. Мынакей, көпчүлүгү менден пробканы сурап калышат. Кандай пробка болот? Бул жерде пробка болгондо аябай трактор көп да, чоң машиналарчы. Бүт эле ушулар ээлеп калат. Майда машиналар анча мынча эле көрүнүп калган учурда чоң эле трактор, биздикиндей мондай трактор. Келе 4 катар жол, ошонун 3 катарында трактор жүрөт. Эң четки катарда жүргөнгө болбойт деп жазып койгон, бирок жүрө беришет. Баягы Москвадагыдай камера коюп коюп штрафтар деле келбейт негизи, билбейт экенмин. Жазып койгон, көпчүлүгү салышпайт деле, кээде гана ошол машиналарды өтүп алгандан кайра жол бошотушат. Буюрса. Баратабыз акырын. Чоң жолго чыгып алдым, 75-хайвейге. Канча полоса? Сегиз полоса, тогуз полоса. Мынау дубалдын нарагында каршы тилкедегилер жүрөт. Мынау тамбашылары көрүнүп, крышалары көрүнүп, көрүп атасыңар. Ал жакта бир аз пробка экен. Шаарга кирип атат да Атлантагачы, ошон үчүн пробка го дейм. Мынакей, азыр мына жерден көрөсүңөр. Встречный, каршыдагы тилкедегилер аябай пробка экен. Бирок жылып атышат, акырын кетип атышат. Биз жакшы пробкадан чыгып алдык. Жана пробкада бир машина бир бордюрсуз токтоп калыптыр жолдо, алаксып кеткен го дейм. Азыр буюрса шабылдаган боюнча эле кетип атабыз. Анда эки эшиктүү пикаптар көп да бул жакта, жана стройкага иштешет. Артына жана инструменттер ташыганы, башка кылганы. Каршы тилкедегилер көрдүңөр да. Ушундай, достор. Буюрса мына Атлантанын шаарынан чыгып калдык. Атлантадан алыстап баратабыз. Алыстаган, шаардан алыстаган сайын ушундай пробкадан качасың да. Ушундай жакшы. Смотрите, это красотуля деп коеюнбу. Сонун жерде кетип баратам. Эки жагы тоо деп кой. Ортосунда мындай жол. Азыр көрөсүздөр. Оң жакта дагы ушундай адыр. Сол жакта дагы ушундай адыр. Арчалар менен кооздолгон. Сон. Погода сон. Все хорошо, начальники хорошо, дорога хорошо дегендей биягы баардыгы жакшы. Достор, силерге дагы бирдекени көрсөтөйүн. Мына алдыда машина кетип баратат да, мына тележка сүйрөп, тележканын үстүнө машинасын жүктөп алыптыр мындачы. Ушул машина дагы, могу трейлер дагы компанияныкы да, арендага берет. Сен бир жака көчө турган болсоң, могу грузовойду арендовать этесиң, тележкасы менен ичине жүгүңдү жүктөйсүң, мынау аркасына машинаңды илесиң дагы жетип аласың. Бир штаттан бир штатка, бир шаардан бир шаарга жүгүң дагы жетет, машинаң дагы жетет. Анан ошол штатта булардын офиси болот. Ошол офисине апарып тапшырып коесуң. Суткасына анан жүргөн майлыңы эсептеп туруп, бензинди өзүң куясың. Анан акчаңды алып калат. Өтө жакшы, арзан дешет. Ушуну алып иштеткендерден сурап калсам айтат, арзан дейт. Например, силер Бишкектен Ошко бир товарыңарды алып бармак болдуңар да. Анан машинаңар дагы бар, бирок машинаңарга батпайт. Ушундай тележкасы менен аласыңар дагы, өзүңөр айдап, товарыңарды машинага жүктөп, өзүңөр жеңил машинаңарга бир себене илип алып барып, Ошко барасыңар дагы, ушинтип тапшырып коесуңар. Ушундай аябай өнүккөн бул жакта, аябай көп ар жерде баягы стоянкаларда турган болот. Ар кыл, ар мындай маркадагы, ар кандай көлөмдөгү машиналар, кичине чоң, андан чоң, чоң тележканын эки машина бата турган, бир машина бата турган, жабык мындай трейлерлер бар, ичинде мындай жүк сала турган трейлер, ачык трейлер, ушундайлар бар. Аябай ыңгайлуу. Ушундай машина саткан жерлерге дагы өздөрүнүн желектерин коюп коюшат да. Ушундай, достор. Азыр мен могу жерде ресторан бар. Ошол жерге кирип, бети колду жууп, кичине курсакты тойгозуп, жүктү карап, жакшы келейт аба деп. Анан кийин жолду улайбыз буюрса. Ресторанга келип калдык. Мына жерде ресторан деген бул ошол эмне да, жанагы стоянка эс алуучу. Эс алып ошол жерде кетсең болот. Кааласаң, уктасаң болот, кааласаң, токтоп кайра кетсең болот. Карагыла, кандай сонун жерде кетип атам. Ал жагы мындай таш үстүнө чөп өсүп калыптыр. Ташта мындай бузуу. Оң жакта болсо суу экен, оң жакта суу. Катуураак айдап жетип алайынчы тириктерге. Алдыда бир жанагындай кетип атат да, оверсайз чоң жүк ташуучу баягы эндүү жолду ээлеп, ошонун аркасынан баардыгыбыз ээрчип алганбыз. Ошонун аркасынан ээрчип алып, көрүнүп атат болуш керек азыр, мигалкасын көрөсүңөр. Ошондон бирден бирден акырын обгон кылып өтүп атышат да. Алдыда кетип атат, көрүнүп атабы? Ошо өтө албай баардыгы аркасынан ээрчип кетип атат. Ошондой, достор, күн кечтеп сонун. Алдыда монда пробка болуп калды, анан адырдын тоонун борунан түтүн чыгып атат да, бирдеме өрттөнүп атабы. Анан алдыда бир мигалкалардын эмнесин көрүп атам, полицейскийлердин мигалкасы жанып атат да. Азыр көрөлүчү, жакын барганда эмне экен, эмнеге жанып атыптыр, өйдөдө тоонун башында ким жүрөт, эмнеге өрттөнүп атат, же ал жакта да жол болсо машина өрттөнүп атабы. Жолдо ушундай учурлар көп катталат, машиналар замкайт этип өзүнөн өзү күйүп кеткен учурларчы. Жакын бара береличи. Өйдөдө күйүп аткан башка экен, мына жерге пожарниктер келип алып. Welcome to Tennessee. Welcome to Tennessee деп Теннессиге келип калыптырбыз. Мына эки машина кагышып кетсе, скорый да келиптир, пожарник да келиптир да, полицейскийлер келиптир. Аммо жөн эле түтүн чыгып атты. Ушундай жолдун чекесинде бир машиналар туруп калган болсо, жана обход кылып айланып өтүш керек болуп, ушундай пробка болуп кетет. Анан ал жакта эмне болуп атат, билбейм. Welcome to Tennessee дейт. Теннесси деген штатка кирип атабыз, Джорджиядан Теннессиге. Ушундай, достор. Жолдун боюна, суунун боюна мындай стоянкага, рестореяга токтодум. Мына келе атат. Карагыла. Антип байлап койдум, сулуп кетпесин деп. Болду. Ушу келе атат эми. Мындан карагыла. Мына эки турба, мында эко экен. Эко. Мында кыскадан эко экен астында. Ошондо бардыгы биригип алты турба. Узундугу канча десем? Канча метр бар? 12 метр. Мына узундугу где-то 12 метр бар экен. Беркилери бир 6 метр, анан 4 метр. Ушул канча деп ойлойсуңар? Ушуну мен азыр айтайын силерге. Джорджиядан Саус Дакотага, Северный Дакотага алып кетип атам. Ушул темирди, анан кийин мына бул коробканы. Эми силерге алып кетип аткан жактын километрин айтайын. Километрге айтайын. 1400 майл. 2240 километр болот экен. Мен көбөйтүп көрдүм. Ушул мынау трубаны 2400 долларга алып кетип атам. 2400 долларга алып кетип атам ушунун жол киреси. Ушул американцты барганда жолугуп айтайын деп атам. 2400 долларга ушул жактан эле сатып алсаң болбой беле депчи. Элестеткиле, 2240 километрге ушул трубаны алып атат. Мен доставка кылып апарып атам 2400 долларга. Бизде 2400 долларга мындай трубадан канчаны алса болот? Комментарий жазып койгула. Мен болсо ресторияга мына жака кирип чыгайын. Ак үйдө мына ак үй. Азыр ичин киргенде ичин көргөзөм силерге ак үйдүн. Мына машина ташыган кархолер экен да. Бир аз суугураак экен, футболкачан суук болуп калыптыр Теннессидечи. Мына ак үй, бу абсолютно бекер. Кудай буюрса, жөнөгөн атабыз иншалла. Күн сонун болуп атты. Күн суук түшүп калды. Шамды окудук, насип кылса эми жолго чыгайлы. Караңгы кирип калды. Кетип атабыз. Дагы 1168 майл бар. Ошондо азыр подъемный ылдый түшүп баратам, акырын, 66да. Мынау логбук, көрүп турганыңардай, 1 саат 50 мүнөттө калды. 1 саат 50 мүнөт айдап, андан кийин эс алабыз. Ушундай, достор. Встречный, каршы тилкедегилер ар жакта жүрөт, наракта, бизден алыс ойнойт, а биз болсо мындай. Кышындасы дагы машина ойноп кетсе, ортолук бош да, ортолукта кар болот, ушу карга тыгылып калат же болбосо оң жакка кирип кетет. Мындай лоп лоп согушуп кеткен учур аз да. А мындай бирөөнүн артынан бирөө кирип кетиши мүмкүн, а так мындай жакшы. Достор, азыр эс алайын деп стоянкага келсем, место жок, такыр место. Бир место бар экен, ал жерге батпай койдум. Мына жолдун жээгинде дагы место жок болот. Жолдун жээктеринен бери койсо ашыптыр. Мага окшоп мынаны дагы бир трак место жок чыгып келатат. Жолдун жээги ушундай. Азыр саат 11 болуп калды, 11:30. Саат 8-9дан кийин место калбай калат да, орун калбай калат. Жолдордон бери чыгып кетишиптир. Булго мейли. At the end of the road, turn left onto South US 45 Road and then enter the highway. Мында жолдун аркы бетинде дагы ушундай хайвейге чыгайын деген жерлер дагы бүт экен да. Бүткөн экен. Полный жолдун жээгинде токтогон место жок э. Мына азыр каерге токтойсуң? Turn left onto US 45 North, then turn. Кутман таң барыңыздарга. Бул Сент Луисте кире бериштеги Лавс. Ошол жакта токтодук. Азыр жолду улайбыз. Сент Луистен, Канзастан, Канзас Ситиден машина кара десем, карап атат, что-то чыкпай атат дейт го. Жанагы алтта турбан жүктөп алып эле кете берет окшойбуз эми. Күтүп тура бергенден эмне пайда? Мына, достор, азыр Сент Луис деген шаарды аралап өтөбүз. Биз азыр мына Канзас Сити деген мына 70-хайвейге түз кетебиз. Булар болсо башка жака. After 3 miles, keep right. Биз мына 3В деген экзиттен чыгып, ошо Сент Луистин чекеси менен өтүп кетебиз. Сент Луис шаарын мен силерге азыр алысырактан болсо да көргөзөйүн. Мына алдыда турган бул мост, мына болсо Сент Луис шаары. Сент Луис шаары. Бул жакта көргөзөйүн силерге. Биз мына Канзас Ситиге дөңгөлөктөр мынтип эле жолдо жата берет. Мына атайын уборка, ошо дөңгөлөк чогулткандар чогулуп кетет да. Баягында мен бир видеомдо дөңгөлөгүм калып кетти эле, комментарияда алып койбопсуң, антпайсың деп көп жазышыптыр. Ушундай, достор. Ал Сент Луистин мындай көзгө көрүнүктүү бир мосту менен өтүп баратабыз. After 1 mile, keep right. Алдыда Сент Луистин так ортосун бөлүп өткөн мост. Шаардын үстүнөн өтүп кетебиз. Сент Луис, Канзас Сити, мына биз Канзас Сити вестке кетебиз. Ушундай. Ал жак болсо шаар, шаардын бир бөлүгү. Ал жакта болсо ошол Сент Луис Сити. Кимдерден көргөзөйүн. Мост аябай сонун мындай. After a quarter of a mile, keep right and continue on Interstate 70 towards Interstate 70 West, Kansas City. Seven. Welcome to Missouri Now дейт. Keep right. Welcome to Missouri дейт. Мынакей. Follow the highway. Ушундай, достор, ушинтип күнү түн бир шаардан бир шаарга, бир штаттан бир штатка кыдырмай жүрмөй. Буюрса, кеттик. Мынакей, караңдар, ал жерде бир машина урулуп, RAV4 экен. Эмне кылып калсам, мына жакта пожарниктер мына аңтарылып кетиптир. Тобо, онакке беш алты машина кагышыптыр, эй, биринин аркасынан бири жолду жаап коюптур такыр. А мына тургандарды карагыла, бар качан өтөт эми, жолду полный жаап салыптыр. Үч машина биринин артынан бири кагышыптыр. Бир наракта RAV4 турат, бирөө болсо капталдап жатат. Ушунда беш машина вообще, баардыгы бириккенде беш машина. Мына ал жерден эле уже мына жолду жаап турган экен. Мына полицейский мында туруп, наркы exit ке айдап атат, наркы жол менен кеткиле деп. Адамдар наркы линияга өтүп атышат уже. Биздин жол болсо таптаза, элдин баары кетип калган. Мына left lane деп көрдүңөрбү? Жана truck жүргөнгө болбойт деп жазып койгон, бирок баягы обгон учурунда башкада жүрө бересиң, өтүп аласың да. Мен азыр силерге бир үйдү көрсөтөйүн деп акырындап калдым. Азыр мени мына обгон кылып өтүп баратат. Мына truck артына бир комната үй сүйрөп алган атайын. Бунун кухнясы, бир комната туалети, душу бар. Американецтер артында кондиционер да бар экен. Ушуну ушул боюнча эле дөңгөлөктөрү менен алып барып туруп эле коюп коет дагы, жашап жүрө беришет. Кийин бөлөк жака көчө турган болсо дагы, ушинтип truck менен сүйрөп алып барып коюп алып, ал жакта жашап жүрө берет. Жанагы дом на колесе деген, жанагы кичинекей бир будкага сыяктуу үйлөр бар го, андан бул айырмаланып, бир аз чоңураак, кененирээк, мындай бир ыңгайлуураак да. Аны мына биздин пикаптарга кошуп алып деле кете берсең болот. Муну болсо мына чоң трактор менен сүйрөш керек да. Аркада дагы бирөө келатат. Мен дагы акырындап койсом, азыр мына oversize да муну дайыма коштоп жүрүүчү ушундай машиналар болот, oversize деп. Азыр мен акырындап атам. Аркада дагы бирөө келатат. Бул экөөнү бир тарапка, бир жака алып кетип атат го дейм. Жакындап калды. Азыр мен атай акырын айдап, буларды алдыга өткөрүп коеюн да, силерге мындай тартып көргөзөйүн деп. Буларды жана көрүп калдым эле жолдон, карасам, артымда келатат. Акырындап келди. Бисмилла, төргө өткүлө, өткүлө төргө. Мунусу болсо бир аз эмнераак экен, башкачараак экен, мансард сыяктуу болуп, үстү дагы башкача болуп жабылыптыр да. Көрдүңөр, балкону менен, кире бериши менен, анда oversize деген коштоочу машиналар менен сонун экенби? А биз болсо эки этаж үй салабыз дагы, жанына кухня салып алып, кухняда жашайбыз. Андай экен, ушундай эле үй салып алып, каалаган жерге коюп жашап жүрө беришибиз керек эле да. Американецтер баягы, билбейм, буларда анча ой жок да биздикиндей. Бала үйлөшүм керек, кыз чыгарышым керек, сеп беришим керек деген ойлор анчайын деле буларды түйшүлтпөйт го дейм. Биз өмүр бою мигрант болуп иштеп туруп, барып туруп дүңгүрөтө той берип коесуң, атың чыкпаса жер өрттө кылып, анан кайра миграцияга кетесиң да, дагы жүрө бересиң кыйналып. Булар мынтип эле кичинекей үй жасатып алып, каяка кааласа ошол жака көчүп жашап жүрө беришет. Ушундай, достор, өзүбүз үчүн жашашты үйрөнөлүчү, өзүбүз үчүн жашайлы. Достор, Миссуриге келдим, заправка кылып атам. Бул жерде арзан экен да, бир галлону Wherever this holiday season 4.70тен. Save along the way. Join the Winter Wanderlust Sweepstakes for a chance to win Шамал. $500 $100 Ушуну эле жүктөп кете бермей болдум. Save on fuel, snacks, Башка holiday shopping and more. машина чыкпады. Эртең жума күнү успеть этпей калам башка жүк алганы. Кете берейин деп. Ушуну жүктөп алып эле кетип атам эми, мына, буюрса айдай берели. Мынакей, достор, түнкү саат 1:30 болуп калды, кетип баратам. Мен алаксып кетип, повороттон өтүп кетиптирмин деп коелу, аны деле байкабай калыпмын, кыйла өтүп кетиптирмин. Кийин артка кайрылайын десем, артка кайтып ошол поворотко барайын десем, узак экен. Анан ал жака кайрылбай эле, могу кичинекей жолго салып, ЮСКга салып, ЮСК менен кетейин деп. ЮСК деген ошо кичинекей жол да, ошо менен кетейин деп атам. Бул жакта же заправка, же эчтеке жок экен деп коелу. Баягы долина смертиде жүрбөдүмбү 93тө, бул ошондой эле 83 экен, 83-үнчү ЮСК, ошондой эле эчтеке жок. Анан мында анча мынча өтө редко мындай машиналар кездешип калат да, болбосо жок. Капкараңгы полянын ортосунда эле кетет экенсиң да, полянын ортосунда эле кетет экенсиң. Ошо кетип баратам, бир аз баягы алаксып өтүп кеткенге убакыт дагы чозулуп кетти. Бул учурда мен жетишим керек эле. Азыр эми саат 1:30 болуп атат, мен таң атканда жетет экенмин. Уктабай айдап барыш керек, себеп дегенде эртең жума күн. Жума күнү бул жүктү тапшырып, жума күнү кайра башка жүк алып албасаң, алтынчы базар күндөрү иштебейт. Анан биринчи күнгө чейин дем алып, 3 күн жатып каласың. Ошого 1-2 саат уйкуну кечип туруп, уктабастан ушинтип барыш керек. Ушундай, достор, Мамайдын көрү, кыскасы, Мамайдын көрү. Мен силерге бир кызык айтып берейин. Мен Москвада жүрүп, баягы Э категорияга окуп калдым. Анан окуганча мындай окууга барам, окуудан кийин такси кылам. Анан бир эмне чыгып калды, бир клиент чыгып калды. Анан аны мен бир складка, базага алып бардым. Алып барсам, билесиңер, ал жакта баягы фуралар аябай көп турат. Анан фураларды көрүп кызыгып, анан жанагы клиентке айттым: «Ушул жакта иштейсиңби?» — десем, «Ооба», — дейт. Анан мен буюрса жакында Е категория алган атам, окуп атам, анан мен да дальнобойщик болуп мондай фура айдайм десем, эми мурун да десем, орус айдап атпайбы, эмнеге дейт. Эми мечтать этип жүрчүмүн кичинекеймен десем, мындайча айтканда, мечтаң өлүп калган экен да деди да. Мен, дейт, баардык категорияны алып койгом, мен да сага ошо кызыгып дейт да, бирок бир күн да иштеген эмесмин дейт. Мындай карадым дейт да, бул дальнобойщиктин жашоосу ит жашоо экен дейт. Мындайча айтканда, түшүп дейт, дөңгөлөккө сиесиң дагы, кабинанын ичинде итке окшоп жейсиң дейт да. Собачья жизнь это дейт. Ошо бул Мамайдын көрү, бул иште элечи күнү түнү уктабастан ушинтип айдайсың, уктап каласың, чарчап каласың, жетесиң, өйдө ылдый болот, ысык суук болот дегендей. Азыркы бир аз суук болуп калды, кар жок. Негизи жакын күндөр башка штаттарга, Монтана, Айоваларга кар жааган, ал жактарга бара элекмин. Барсам, былтыркыдай суук аябай. Барбашка айла жок, барыш керек, өтүш керек ал жолдордон да. Ушундай, достор. Кутман таң баарыңыздарга! Таң агарып, ал жакта таң агарып атат. Мен кетип баратам, жетейин деп калдым. Буюрса, бир саат жол калды. Эртең мененки саат 7:30. Ушундай, достор. Мынау Северный Дакота деген штатка келдик да. Каралы, бак-дарак жок, жөн эле бир чөл да. Бул жакта аябай суук болот, кышындасы кар көп болот. Азыр мына күн бүркөп, жаан учкундап, жаан жаап атат, күн суук эшикте. Северный Дакота, эки Дакота бар: северный, южный. Каролина, Северный Каролина, Южный Каролина, ушундай северный, южный болуп бөлүнүп турат, жакын жакын эле. Азыр мен келген көрүнүп турган жарыктарга барам, келип калдым ошол жерге. Мында таш жол экен, комбайндар тизип коюшту, жигерлер. Жүгөрү, семечка, ушундай соя, ушундайлар көп эгишет экен. Айланып эле кеттим го, биякта жол жок. Мына көрүнүп турган дарактарды көргөзүп атат, ушул жерде бир зданияны көргөзүп атат. Ушул эмес бекен, билет эми. Мындай жер экен, туугандар, полянын эле ортосунда. Ушундай жер экен. Мына ушул жүктү 2400 долларга алып келдик болгону. Азыр мына ташмат келип айтат, азыр 10 мүнөт туруп тур, азыр бирөө келип түшүрөт дейт. Мында немелери турат, түшүрө тургандары. Менин оюмча, мындай парапеттерди койгон ишкана окшойт да. Мына жерде өздөрүнүн заправкалары бар экен, мындайчы. Мындай иштери бар экен, мынакей. Мына машина, мощный машина да мына. Ушундай, достор. Көрүшкөнчө кийинки видеодо. Аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн баарыңыздарга ыраазычылык. Рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерден.